ошол башында эле ошо клибиң боюнча айтып кетчи, кандай идея каяктан келип калдысак ошону тартылганычы. Эмнени берейин деп чечтиң да сен оюңча ошол клип аркылуу сен эмнени бердиң элге? Орто жактан. Мындай да мен эмнени берейин дегенде мен бере турган нерсемди адамдар түшүнбөшү да мүмкүн. Ал нормаль нерсе да. Кечиресиздер, менин кыргызчам анча жакшы эмес. Мен бере турган нерсем ар бирибиз эркинбиз. Анан ошол эркиндигибизди коргошубуз керек тилекке каршы бүгүн. Анткени эркин болгондугубузду кээкилер унутуп калат. Аларга билдирип туруш керек. Биз эркинбиз деп. Эркин тандоо кыла алабыз. Анан өзүбүздү сыйлап, өзүбүздүн тандообузду сыйлап, чын жүрөктөн кылгыбыз келген нерсени кылып, жана башкалардын кылган нерсесине, башкалардын тандоосуна сый урмат менен мамиле кылышыбыз керек деп ойлойм да. Клипте ушуну берейин деген. Анан сен айтсаң ушул сен мындай коркподуңбу алгач ушул мен кандай болот экенин? Кыргыздар билесиң да, биз менталитет деген бар. Бизде баягы кыз баланын ушундай клипте бар, ачык кийинүүсү бизге мындай жат көрүнүш кабыл алат да кыргыздар. Сен коркподуңбу ошол клипти? Мен эгерде корксом, мен ал клипти вообще чыгарбайт элем. Корксом дагы ал коркуу мени токтотпойт. Коркуу эгерде токтотсо, бул жаман нерсе. Анткени коркуу эч нерсеге алып келген эмес. Эч кандай өнүгүүгө коркуу алып келбейт, менимче. Анан ошол клипте дагы кандай идеяларды кошумча, эркиндиктен башка дагы эмнелерди бергиң келсе, мен көргөнүм боюнча, мен билишим боюнча ушул оронгон кыздар бар, мындай аркыл эме да. Ошол мисалы жин багытын деле алып көрдүңбү, кандай болду? Мындай да, кыздар каалаган кийет. Кааласа хиджаб кийет, кааласа шортик кийет, кааласа трусик кийет, каалагандай кийинет. Ал өзүнүн укугу. Эч ким айта албайт, сен жабын же сен жабынба, орон же оронбо деп. Каалаганын кылат. Хиджаб кийди, сый урмат мамиле кылыш керек. Шортик кийди, сый урмат мамиле кылыш керек. Болду. Анткени кийимден башка адамда толтура амелер бар да, качество дегендейчи. Ал кийимде эле көзүбүздү слепой кылып эле бул кийими жаман, кийиминен эле биз эгерде чечим чыгарсак, бул кандай нерсе болуп калат? Биз алыс көрбөй атпайбызбы? Жакын эле көрүп атабыз. Ал адамдар жакшы же жаман деп бөлсө болбойт, кийимине жараша. Адамдарды сүйлөшүп кылган ишине жараша, биз сындашыбыз керек деп ойлойм. Ошол сага сын айткандар көп да, ошолорго кандай жооп берет элең? Сен сындагандар көп болуп атат да, социалдык тармактардачы. Мен эч кандай мындай сиздер күткөндөй жооп бербейм. Мен сиздерди сыйлайм. Сиздер жазган тандооңуз менен жазган комментарийлериңизди сыйлайм. Мени дагы сыйлагыла. Азыр Анан кыздардын орду кандай деп ойлойсуң? Бүгүнкү күндө Кыргызстанда кыздар кандай позицияда болуп атат? Алар сен бүгүн проблемный эме чакырышты да, сен ошол инсан катары, кыздардын укугун коргоп мындай айтып чыккан адам катары. Мындай да, бизде кыздардын позициясы жакшы. Мен айтып кеткендей эле, закон боюнча кыздар, балдар баарыбыз теңбиз. Биздин проблема болуп жаткан нерсе бул мээде болуп атат да, ой жүгүртүүдөчү. Кыздардын өзүнүн ой жүгүртүүсүндө да. Анткени кээки кыздар бир жашоо менен жашайт, жана билбейт ошо башкача жашоо бар, бир альтернатива бар экенинчи. Анан ойлой берет, ушундай болуш керек да, башкача кандай болот деп. А биз эгерде ушундай альтернативаларды көрсөтүп, мына адамдар ар кандай боло алат, ар кандай тандоолорду кыла алат деп көрсөтсөк, бул адам негизи ар кандай нерселерди көргөн сайын өнүгөт деп ойлойм да мен. Ар кандай нерселерди көргөн сайын. Ошол үчүн кыздардын позициясы азыр жаман деп айта албайм. Өнүгүү жолунда баратабыз, артка жол жок деп айта алам. Бирок дагы жакшы болушу менимче мүмкүн, зарыл. мындан кийинки клиптериң кандай болот? Дагы эле ушундай болобу? Чыгармачылыкка аралашасыңбы же токтотосуңбу? Чыгармачылыкка аралашам, сөзсүз түрдө. Жана чыгармачылыкта социалдык проблемаларды көтөрүүгө аракет кылам. Кийинки клибимде эмне болот экенин айта албайм. Ооба. Жок, ойлонгом, бирок айта албайм. Ыр болот. Сиз Азаттыкка берген интервьюңузда феминизм жөнүндө сөз болуп турду. Сиз өзүңүз феминистмин деп эсептейсизби? Мындай да, мен феминистмин. Бирок феминизм жөнүндө биздин адамдар туура эмес ойлойт да. Феминизм бул деген матриархат эмес, аялдар өйдө болуш керек деген сөз жок да. Феминизм деген бул аялдар жана эркектер ортосундагы теңдүүлүк. Эмнеге бул феминизм деген аял деген сөздөн келет бул сөз. Феминин деген аял деген сөз да. Анткени аялдар адамзаттын эң укуктары кемсинтилген жарымы. Ошол үчүн феминизм деп аталат. Ооба, ушундай определение менен мен феминистмин деп айта алам.
Анан Зере айтсаң да бир сурода сен ушул мына акыркы клибиңи көпчүлүк эми айрымдар бар да арасында мындай пиар катары балып атышат да, пиар кылыш үчүн ушул жолго барды депчи. Анан деги эле сен бул жерде айтып атасың, сенин мындай эмелериң болгондо өзүм мындай ойлонуп ушул пиар болдубу же чындап эле сен өзүң ушунчалык таасирленип ошондон келип чыкты бул клип? Мындай да, мен эгерде пиар болгум келсе, башкача нерсе менен пиар болмокмун да. Баягындай башкача клиптерде эле чыгып пиар болуп атпайбы? Мен бул жакта социалдык түрдө бир важный болгон теманы алып чыгып атам да. Анан кийин мындай пиар бул деген келген бонус да. Эмнеге? Анткени деген азыр ушундай провокация, пиар, хайп кылбасаң, адамдар карабай коет, ал видеону көрбөй коет. Сен берейин деген нерсеңди укпай коет. Аларга не интересно? Азыркы адамдарга тилекке каршы хайп, пиар, провокация деген нерселер аркылуу ушундай социалдык темаларды жеткирүүнү туура көрдүм. Бак даярсыңарбы? Мына ушул айтсаңыз, биз мына кыздын социалдык тармактарда деги эле мындай чуу болду да, анан сиз колдоп атат экенсиз, кандай түшүндүңүз кантип? Эми мындай да, мен эми аны Мугалим адам экенсиз деген? жо, карындаш мындай да, мен ушул колдоо эмне үчүн колдогондугум жөнүндө буга чейин жазылган. Мен ошол жоопту окуп алыңыздар деп айтып атам да азыр. Жок эми азыр Жооп берилген. Ооба, түшүнүп атам. Азыр биздин менталитет аяктакты, азыр сиз мындай өзүңүздүн жеке пикириңизди айтып кеттиңиз да, ошто кыздарга эркиндик болуш керек деген. Именно ушул жол менен эркиндик бериш керекпи кыздарга, мындай кандай? Жо, мындай да, бул жерде жанагы клип тууралуу кызым дагы өзү тереңирээк өзү сөз кылаттыр. Бирок мындай да, кызым эч кандай мыйзам бузган жок. Өзү ошол образ жараттым. Ошол образ жаратууда, ошол идеянын автор катарында ударды мен өзүм алдым. Ошол образды мен өзүм алышым керек деп өзү жооп берген да. Анан демек ошону өткөндөн кийин, эгерде кылмыш жасабаса, ал бир чыгармачылык, бир социалдык бир мындай өзүнүн коомдогу мындай теңсиздикке караса өзүнүн пикирин билдирип атса, ата катары мен колдодум, башка эмне колдошун да мындай нерсе. Эми ата катары ошол колдогонуңузду айтып берсеңиз, эми мындан кийинки чыгармачылыгына дагы колдоо көргүзөсүзбү? Кандай? Эми мындай да, ар бир бүгүн мына биринчиден ушул Кыргызстандын ушул кыздарды мен куттуктап кетет элем. Анткени өзүңүздөр көрдүңүздөр, жогорку статистиканы улам бүгүнкү күндө Кыргызстанда кыздардын абалы абдан оор. Кыз эле эмес, аял кишилердин абдан оор. Ошондуктан мына дүйнө жүзүндө бүткүл дүйнөлүк улуттар биримдиги атайын эл аралык кыздар күнүн жарыялап атат да. Ошонун алкагында мен ата эле эмес, биз ар бир эркек, ар бир Кыргызстандын жараны, ар бир кандай бир деңгээлде мындай туура ойлонгон адам ушул мындай теңсиздик болуп атса, акыйкатсыздык болуп атса, ал кыз, эркек экенин карабастан колдош керек. Ал эми атасы катарында албетте мен кызымды колдойм. Анан Асылбек айтсаңыз, жана айтып кеттиңиз, сиз ушул статистикалар боюнчачы деги эле бүгүнкү күндө сиз ушул кыздардын Кыргызстандагы орду ушундай кандай баа бересиз, сиздин жеке пикириңиз? Сиз эми бул мындай коомдо мындай орду бар адам катары айтып мындай болуп атат да, мына өзүңүздөр азыр бүткүл дүйнөлүк улуттар уюмунун атайын статистикасын көрдүңүздөр. Демек 15 жаштан баштап 19 жашка чейин 29%, почти бир 30% деген сөз да. 29% кыздарыбыз окубайт да экен, иштебейт да экен. Эми элестетиңиз, эгерде ушул 15-19 жашта болсо, демек эртеңки бүрсү күнү ал турмушка чыгат. Окубаган болсо, билим албаган болсо, демек ал эмне кылат? Өзүнө окшош билим албаган, турмуштук мындай көз карашы тайкы бирөөнү турмушка чыгышы мүмкүн. Натыйжада ошонун айынан бүгүнкү күндө мына андан кийинки статистиканы көрдүңүздөр. Коомубузда 54% кыздарыбыз өгөй атанын зордук зомбулугунан жабыр тартат экен. Бул деген сөз, демек үй бүлө институту бизде талкаланып атат деген сөз да. Демек бул жерден биз ар бир журналист болобузбу, педагог болобузбу, жөн эле коомдун мүчөсү болобузбу, биз ойлонушубуз керек. Демек бул абдан бир коркунучтуу цифралар. Ошондуктан ар бирибиз бул мындай кайда-кайра карай турган маселе эмес да. Анан жана жогоруда өзүңүз сценада айтып кеттиңиз, кыздарга эркин чоңойтуш керек, кыздарга жакшы тарбия бериш керек, себеби кыздардан башталат да биздин келечек. Анан сиз өзү жеке кыздарыңызга, ушул канча кызыңыз бар экенин билбейт экенмин, мындай эркин ушундай бере алдым дейсизби, кандай тарбия бере алдым деп ойлойсуз? Мен педагог катарында, мен жогоруда да айтып кеттим, ошол бир кыз, эки уулум бар. Эң биринчи кезекте ошол балдар менен дос болгонго, аларды түшүнүүгө, алардын таанып билүүгө, алардын ички мүмкүнчүлүктөрүнүн ачылышына, алардын жөндөмдүүлүктөрүн билүүгө, ошол жөндөмдүүлүктөрүн туура багытка багыттоого,
бет алам да. Мен ар бир ата энеге айтат элем да. Рамис Рысқұловтың бір жақсы сөзі бар. Атам менен апамдын жыргалынан жаралган дегендей. Демек биологиялык ата эне болуш бул андан жеңил нерсе. Биз бүгүнкү күндө кыргыз элинин педагогикалык маданиятын көтөрүшүбүз керек. Демек ата эне болууну биз үйрөнүшүбүз керек. Университетте билим алгандай эле ата эне болууну үйрөнүшүбүз керек. Демек ушундай шартта биз ошол балдарды таанып билүү менен катарында жанагындай кызга 40 үйдөн тыюу деп жалаң гана тыюу менен чектелбестен бүгүн 21-кылымда биз кыздардын мүмкүнчүлүктөрүн ачышсын, өзүн өзү таануусун, алардын өнүгүүсүн камсыз кылышыбыз керек. Бул мен эле эмес, баардык ата эненин милдети деп эсептейм. Анан да бир суроо дагы кечирип койсочу, ошондой сиз азыр сиздин пикириңизден улам, сиз мындай эми кыргыздар илгертеден бери өзүбүздүн да када салттарыбыз жанагындай ошо кыздарга өтө мындай аяр мамиле кылып келишкен да, тыйып келишкен десек болот. Ошондо каршы болуп калган болосузбу? Жок, биздин салттарыбыз, биздин дүйнө таанымыбыз, кээ бир учурда азыр мода болуп атат менталитетибиз кыздарыбыздын өнүгүүсүнө, балдарыбыздын өнүгүүсүнө терс таасирин тийгизбес керек. Эгерде ошол менталитет деген нерсебиз, айрым салт деген айрым түшүнүктөрүбүз биздин өнүгүүбүзгө терс таасирин тийгизип атса, биз аларды кайрадан карап чыгып, талкуулап, ошол кандай бир деңгээлде салтка, биз кандай бир деңгээлде сынчыл мамиле кылышыбыз керек да. Биз ошондо гана өнүгөбүз. Рахмат. Эми жерден алалы. Ат фамилияңызды айтып коңузчу. Асылбек Жодонбеков. бир суроодо эркиндик деп калабыз эми. Сүйлөө эркиндиги кандай болот? Бир орус тилинде эле сүйлөбүш керек же Кыргызстанда кандай кыргыз тилинде сүйлөш керекпи? Мындай да, деги эле өзү бүгүнкү күндө дүйнө абдан глобалдашып атат да. Керек болсо мектептерде азыр поликультурдук билим берүү деп атат да. Бир эле мектептин мугалими жалаң гана кыргыз тилинде беле бербестен, колунан келсе бир эле мектепте балдарыбыз кыргыз, орус, колунан келсе англис тилинде сүйлөш керек болот. Ошондуктан канчалык көп тил билсек аябай жакшы. Бүгүнкү күндө кээ бир учурда жаштарыбыз орус тилинде билим алып калып атат. Эми ал жаштардын күнөөсү эмес. Себеп дегенде орус тили популярдуу болуп атат. Мен ойлойт элем бүгүн орус тили абдан жетишсиз. Бүгүнкү күндө кыргыздын мындай абдан жакшы бир амбициялуу баласы жок дегенде 4 тил билишибиз керек. Бүгүн биз англис тилин билишибиз керек. Бүгүн биз кошуна болгон мына дүйнөлүк тилдердин бири Кытай тилин билишибиз керек. Демек, канчалык көп тил билсек, биз ушунчалык адамбыз. Рахмат. Заберем спикера, да? Ооба.